Ассалому алейкум, урматтуу Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Мына ушул келишкен, чырайлуу, сулуу, кулактары узун, куйруктары ачык, разрези бар, мыкты, таза кандуу афган козуларды көрүп турасыздар. Ушул козуларды берген кочкор жөнүндө болмокчу бул видео. Анда эмесе видеонун аягына чейин көрөсүздөр, туугандар. Видеонун жүрүшүндө мына ушул козулардын атасы, таза кандуу афган кочкор жөнүндө сөз кылып беребиз. Кочкор былтыркы жылы биздин короодон сатылган, эки тиштен төрт тишке өтүп аткан учур болчу. Быйыл мына төрт тиштен өтүп аткан учур экен. Жүндөрү түлөп, аябагандай сапырылып турган мезгил экен. Жүндөрү аябагандай таза, туугандар. Кулак баштары, мордалары аябагандай жакшы. Эң плюс жагы бул кочкордун куйругунун мына ушундай көтөрүлүп, разрези бар, сонун болуп турган кезин көрүп турасыздар. Бул кочкордун бою 95тин тегерегинде. Баасы, туугандар, баасы 100 000 сом кеми бар деп чыгарып атат тууганыбыз. Аз маз жолу бар, аз маз жолуна түшүп беребиз дейт. Эгерде кимде ким мына ушундай козуларды берген жакшы кочкорду издеп жүргөн болсо, ушул кочкорду көрүңүздөр, туугандар. Проверкадан өттү, текшерүүдөн өттү. Кочкордун жайгашкан дареги Жалал Абад шаарына жакын жерде, туугандар. Баардык багыттарга жеткирип берүүнү уюштурат байке, жакшы байке. Өзүңүздөр сооданы кылып, келишип, кочкорду алсаңыздар болот. Андыктан калтырган номерлерге чалыңыздар. Баарыңыздарга оомады, ийгилик каалайбыз.